Эмнелерди айтат бүгүн эжей деп карайсыңар, мен үмүттүү кадала. Бар билимим, аябасмын силерден, бажырайган көзүңөрдөн садага. Балдар менин мол байлыгым, зор бактым, балдар менен өткөн өмүр гүл өмүр. Саламатпы, эжей деген сөз үчүн мен мектептен кетким келбейт бир өмүр. Менин алтындай болгон балапандарым, кыздарым, балдарым, мына бүгүн силер даярдоо курсун аяктап, мектепти көздөй кадам таштаганы турасыңар. Мен силерге келечекте чың ден соолук, узун өмүр, окууңарга албан албан ийгиликтерди, ак жол каалаймын. Ак жол силерге, менин кичинекей мотурайган балдарым, кыздарым. Шайыр борборунда иштеген мугалимдерибизге бөбөк группасынын атынан ыраазычылык билдиребиз. Атам таныткан, аламды таныткан, ажекем, устатым, апакемдей саныткан. Алтыдагы бөбөккө алиппени тааныткан, адамзаттын илимге алып кирген даанышман. Башына апамдай, багын айтып калбай, беш койго бакыйтып, бегешен катамдай. Тамгалардын баарысын алдык толук үйрөнүп, керек болот эми алар жашообузга түбөлүк. Тамгаларды биз таанып, санаганга көнүктүк, жазып, окуп, тартып, көп нерсени үйрөндүк. Кыргыз тилим эне тилим, орус тилин билемин. Эне болсун көк тилдерди билсең деген тилегим. Китепти сүйүп ар ким китептен көп акылы. Ким китепке дос болсо, ал ошону жакын. Көп нерсени үйрөткөн, көнүгүүнү бүтөткөн, таптап бизди учуру тамай таза сүйлөткөн. Добрый кров наш, мы все знаем, мы шагнем за твой порог. Счастья, радости желаем всем, кто нам расти помог. Кош бол, кылып жакшы кал, билим берип чоңойткон, адептүүлүккө үйрөтүп, тамга таанып төрөлткөн. Кош, кылып, биз сени унутпайбыз. Рахмат сизге, эжеке. Салам, мектеп, биз жакшы окуйбуз. Кош бол, клуб, жакшы кал, салам, мектеп, тосуп ал. Урматтуу Шайыр балалык балдар чыгармачылык борборунун директору Милия Эдуардовна Амантаева, бөбөк группасынын мугалими Зууракан Кожокановна Оморова, туңгуч клубунун жетекчиси Раиса Имангазиевна жана жалпы мугалимдер жамааты, сиздерге бөбөк группасынын ата энелеринин атынан терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Балдарыбыз рухулуттук дүйнөлүк маданияттын мөл булагына сугарылган улуу, бийик атуу болуп чоңоюшсун. Бар болуңуздар!